Аялдар бар, барбы? Аялдар, оң кулак менен, сол кулак менен угуп алгыла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахих хадисинде мындай дейт: أيما امرأة, кайсы бир аял, سألت زوجها الطلاق في غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Кандай коркунуч берсе, пайгамбар коркутат. Аял заты, жүрөгүңдө кичине ыйманың болсо, Раббым Аллах, пайгамбар Мухаммад, диним ислам десең, кулагыңа туюп ал. Пайгамбар мындай дейт: кайсы бир аял күйөөсүнөн бир себепсиз талак сураса, арзыбаган нерсе, талагымды бер десе, ал аялга бейиштен жыты арам дейт. Бейиш эмес, бейиштин жытын да жыттабайт дейт. Азыр ар бир экинчи аял эле. Эркек болсоң, жообумду бер, талагымды бер, атамдыкка апарып кой. Эркектин намысын ойлосоң, анан берет. Арзыбаган нерседе талак сураба, бейиштин жытын жыттабай каласың. Намазың да, орозоң да, зекетиң да, хижабың да, жолугуң да бекер болуп калат. Болбогон нерседе талагымды бер, атамдыкка алып барып кой. Аталар, кыз берген болсоңор, силер да эрине бар, күйөөңдүн кызматын кыл. Кайнэте, кайненеңдин батасын ал. Балам, менин милдетим бүттү, эми сенин бейишиң, сенин дозогуң башка үйдө, меникиге келе бербе, кел. А биздегилер наоборот да, эмне кылат? Башынан сырыңды алдырып коюп ал кызымды. Сен ага кул эмессиң. Курсагыма 9 ай баткызган, сени үйүмө баткызбай белем дейт. Курсагымда 9 ай баткызган, үйүмө батпай каласыңбы, келе бер дейт. Тилиңди тиште. Курсагыңа баткызсаң да, үйүңө баткызсаң да, дозокко бирге барып калбаган. Эркектер, силердин намысыңарга келгиле. Болбогон нерседе талак деген сөздү айтпагыла. Ар кимиси СМС жазат. СМСте айтса, талак түшөбү? СМСте чакырып атасың тойго. СМСте бир немени айтса, жетип бересиң го айлыгыңды алганы. СМСтен банкка айлыгың түштү деп чуркап барасың го. Бул оюн эмес сага.